Арсанбек Абдылдаевдин азыркы митингисин жабык деп жарыялайм. Акыркы желанием болсо, папа, кандай сизди ким басып койду деп сурайт элем. Атам, эрекем, биз тобубуздан айрылдык. Алдыма кетейин, бизди ким болду? Жаным. Агам экөөбүз чогуу өскөнбүз, экөөбүз бир тууганбыз, бир атадан чыкканбыз, бир энеден чыкканбыз. Мечит салганы атам ажыга алып барган, мына ажынын балдарыбыз. Биринчиден болуп мечит салган, биринчиден болуп атабызды ажыга алып барган, мусулман болчу, намаз окучу, ушу Аллахка ушу биринчи жүрөгүн берип жүрдү эле, субханалла. Эми бул сыйкырдын суусу экен, сыйкырланып, эми бул үсүр да, эми азыр айла жок, Аллахтын өкүмү алды кетти, баардыгыбыз ошол жака барабыз, акыретке барабыз. Мен бир тууган, бул менин агам да. Анан ушу папам 2010-жылы революция болгондо курман болгон 87 баланын үй бүлөлөрүнө чейин барып жүрдүк, жардам берип. Кыргыз өзбек ызы чуу болгондо ошондо больницалар жүрдүк Ошто. Оштун больницасына акча которуп, балдарды жиберип, ташытып ар кимди. Мындай акыркы желанием болсо, папа, кандай сизди ким басып койду деп сурайт элем. Балам, кайрат кыл, кайрат кыл, балам, кайрат кыл, балам. Башыла, башыла. Баш ар жакына. Бейшеналык уулу Арстанбек, 56 жашка чыккан. Папамдын аласасы болсо, менден алгыла. Папамдын аласасы болсо, менден алгыла. Атамдын аласасы болсо, менден алгыла. Атамдын бересеси болсо, мага бергиле. Атамдын бересеси болсо, мага бергиле. Папамдын бересеси болсо, мага бергиле. Аллаху акбар. Ассаламу алейкум рахматуллах. Ассаламу алейкум рахматуллах. Ya Rabbi, ya Allah, özüm unuttu, yerim düşüm, ya Allah, kanı için, ya Allah. Ya Allah, ben bir tuğamız, ya Allah, özüm bir tuğam tuğansın, ya Allah. Ey yaratkan kudretli güçlü Allah, şu bir tuğam bir boğurumdu, ya Allah, özüm körüp bilişüsün, ya Allah. Ya Allah, kaya kalkarıştı, özüm bizden жақсы билесиң, ya Allah. Ey yaratkan Allah, şu жақсы кылган, ya Allah. Жакшы кылган тооптон, ya Allah, жолдош кыл, ya Allah, иманын жолдош кыл, ya Allah. Ya Allah, эки дүйнөнү, ya Allah, бу жалган дүйнөдө жаңылган жазылган кетирген кемчилик кандай. Чоң жана кичине, ачык жана жашыруун кылган, билип жана билбей кылган кемчилик ката күндөр кечир, ya Allah'ım. Ya Allah'ım, өзүң кечиримдүүсүң, ya Allah. Ya Allah, өзүңө узататабыз, ya Allah. Ya Allah, өзүң билүүчүсүң, ya Allah. Ya Allah, биздин оюбуз, ya Allah, бейиш, ya Allah. Ey жараткан Алла, жакшы кылган, ya Allah, ибадаттар кабыл кылып, ya Allah. Өзүң мээримдүүсүң, мээримдүүсүң, ya Allah, өзүң мээримдүү, ya Allah. Раббана атина фид дунья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва қина азабан нар. Аллаху акбар.